Ар бир ата эне баласын өмүр бою колдон келишинче ар кандай коркунучтардан коргогусу келет. Ооруйбу же көңүлү чөгөбү, тизеси сыйрылабы же ал жакшы көргөн адам аны жактырбай коебу, айырмасы жок. Бирок өз алдынча инсан болуу үчүн ушул баскычтардын баарын жеңип өтүшү керек. Ошол эле убакта баласын жакшы көргөн ар бир ата эне кандай кыйынчылыктар болбосун, чүрпөсүнүн саламаттыгына кам көрүшү керек. Менин балама эмдөө сөзсүз керек. Эмдөө көптөгөн коркунучтуу жугуштуу оорулардан коргонуунун натыйжалуу жолу. Мен алдын алуучу эмдөөлөр календарине ылайык баардык эмдөөлөрдү жасатам. Ошондо гана балам оорулардан корголду деп ишенимдүү жүрө алам. 2019-жылы дүйнө жүзүндө кызылча менен ооругандардын саны 300%га көбөйдү. Кыргызстанда кызылчага кабылгандардын саны 2000ден ашты. Эгерде сизде эмдөөгө байланыштуу суроолор жаралса, үй бүлөлүк дарыгериңизге кайрылыңыз. Эмдөө сиздин балаңызды коргойт.